Assalamu alaikum. Maşna keş kanalın görüntüleri, cana cazıl uçları. Kutman günümüzdür menen. Bugün 18 Mart 2022 yılga karata, dal uçul vakka karata valutalar kursun sizlerge daha da görsetip keteli. Uşunda mümkünçülük var olguğunda söz türdü tırttan hareket jasaybız. Geçe hayvay süyündürüp bizde dolar tüşüp, rubl götörülüp çatkalli. Bugün kanday oldu? Bugün özgörülür var bu, görülü. Özgörülür var. Buna bank kampanyanın o kayrılsak, biz o şarına aitmakçı tak ortasında tırağız. Bank kampanyonda 97 som bol kalıptır. Satu alu, a satu 100 som. A geçe olsa, köpçülüğünüzdörgü malım olgondoy, dolar satu 96'a düştüle, satu alu 93'ke. 100 som o, naki, ayırması olu otat. Daha da götürülüp etti. Ar rubl kanday eken? Rubl 90 tiyin satu alu, satu murda adayla 1 som 5 tiyin bolup jatat. Evro 1 evro 109 som, satu 112 som. Kazak tengesi 15 tiyin, satu 22 tiyin bolup jatat. Bul emi bank kompaniyondo hazır ушу маалыматтарыбыз объективдүү болуш үчүн сиздерге бир нече банктагы курстарды көрсөтөйлү. Оптима банкта 1 доллар сатып алуу 97 сом, сатуу 100 сом. Орус рублу 90 тыйын, дээрлик окшош эле банк компаниям менен. Бирдей эле болуп турат. Ош шаарында ушундай жаан жаап атат. Өзү бир 10 күндөн бери эле ушундай тынымсыз эле жаан болуп атат. Эми жаздын күнүндө жаанын жааганы аябай жакшы. Азыр дагы банк ажиге да кирели көрсөтөйүн ошол жактагы валюталар курсун. Айтмакчы, видеобузга лайк басып туруңуздар. Канчалык лайк басылса, ошончолук көп адамдар көргөнү мүмкүнчүлүк болот. Лайкты да канчанчы басканыңыздар да белгилеп коюңуздар комментарийде. Мен 50-нчү лайкты бастым, мен 1031-нчү лайкты бастым дегенде миңден просмотрларды элесе, биз дагы кубандырып, биз дагы тынымсыз сиздерге туруктуу ушундай маалыматтарды берип турабыз. Кече ошо доллар түшкөндө сатып алып ушундай адамдар азыр утту деп эле ойлоймун. Так, банк Азияда көрсөтөйлү. Мындай курс болуп жатат, сиздерге деле цифровой таблодо көрүнүп атса керек азыр. 97 сом, сату 100 сом. Орус рублу 1000 рублу 900 сом. Сату болсо 1100 сом. Казак теңгеси 16 тыйын, сату 21 тыйын болуп жатат. Ушундай маалыматтарды берип өттүк сиздерге. Дагы убактыбыз бар болсо тартып берип турганга ардайым даярбыз. Машина кейжини колдоп-кубаттап туруңуздар. Жазылуу электер подписаться баскычын басып жазылыңыздар.